Чүй облусунун өзгөчө кырдаалдар башкармалыгы Аларча паркында эс алып жүргөн жарандарга өрт коопсуздугу жана эрежелерди сактоо боюнча алдын ала иш-чара өткөрдү. Анын алкагында жаратылыш чөйрөсүндө өрттүн алдын алуу боюнча сунуштар берилди жана өзгөчө кырдаалдарда жүрүм турумдун негизги эрежелери түшүндүрүлдү. Өрттөр пайда болот да экелер. Ошон үчүн ошо кетип баратканыңыздарда ушул атайын жагылган ушул эмеңиздерди чоңуңуздарды өчүрүп, бир катар анан мактан сууга түшүп же кандайдыр бир сүрөткө түшүп атканда дагы өзүңүздөрдүн коопсуздугуңарды карап, анан өзүңүздөр менен жаш балдар келген болсо, жаш балдарды строго өзүңүздөрдүн жаныңыздарда алып жүрүп, Жок, бияктан карап атабыз. Бир адам постоянно барып биякта эч ким сууга. Түшүндүрмө иш-чарасынын негизги максаты эс алуу учурунда өзгөчө жайкы мезгилде жарандардын коопсуздук эрежелерин туура сактоого байланыштуу маалымдуулугун жогорулатуу болду. Бул иш-чаранын жүргүзүлүп жаткан максаты өзгөчө кырдаалдарды болтурбоо жана алдын алуу максатында болуп жатат. Өзүңүздөр күбө болгондой, бул жакта эс алып жаткан адамдарга, эс алуучуларга өрттүн алдын алуу боюнча, суунун жээгинен коопсуздук эрежелерин сактоо боюнча түшүндүрүштөр жүргүзүлдү. Акыркы учурларда өлкөдө өрттүн саны көбөйүп, олуттуу тынчсыздануу жаратууда. Куткаруучулар жарандарды чынымдын калдыктарын чогултууга, отту өз убагында өчүрүүгө жана жергиликтүү дарыяларда сүзбөөгө чакырууда. Анткени агым өтө күчтүү. Жаккан отторун бүткөндөн кийин, эс алып бүткөндөн кийин ошо өчүрүп кетүү жана ошондой эле сууда өзүн алып жүрүү боюнча эрежелери тууралуу бир катар түшүндүрмө иш-чаралар жүргүзүлдү. Таштан тайып ошо сууга кулап кеткен учурлар көп кездешүүдө, ошолордун бүт баарын айтып деп эскертип, иш-чараларды жүргүздүк. Андан сырткары тоодо да өзүн алып жүргөндө жана үстүнө чыкканда таш кулап кетпеш үчүн, астындагыларды таш басып калбаш үчүн жана ошондой эле буту колун кайрып сындырып албаш үчүн бир катар эскертүү брошюраларын таркатып, түшүндүрмө иш-чараларын жүргүздүк. Белгилей кетсек, туура аракеттер, өзүнө жоопкерчилик алуу жана этияттык кырсыктардын алдын алып, айлана чирүүнү сактап калууга жардам берет. Сталбек Абдыраев, Мирлан Жаныбеков, ЛТР каналы, Чүй облусу.